Нафил намаздардын түрлөрү кандай десек, биринчиси бул сунани салати ратиба, ратиб деп койгон жанагы беш маал намаздагы алдын кийин келген сүннөт намаздар. Азирети Саубан айтат, Пайгамбар алейхиссалам айтты дейт: «Истакиму ва лан тухсу, ва'ламу анна хайра а'маликум ас-салату, ва ла юхафизу алал вудуи илля му'минун». Имам Ахмад, имам Ибн Мажа, имам Дарими Самарканды риваят кылган хадисте Азирети Пайгамбарыбыз айтат: «Силер түздөнгүлө, түздөнгөнүңөр сана болуп турбагыла», дейт. Мен такыбалык кылдым, болду, ушунча эле болот дебегиле. Такыбалыкка дайым аракет кыла бергиле, аны бир нерсе менен чектеп койбогула. Мен такыбалык кылам, такыбалыгым ушул нерсе менен чектелип калсын дебестен, бул чексиз мындай бактылуулук, ошого аракетти кыла бергиле. Ва билгиле, анна хайра амаликум ас-сала. Силердин кылган амалдарыңардын эң жакшысы бул намаз дейт. Бир адамдар мечит салат, бир адамдар медресе салат, бир адамдар кембагалдарга тамак аш берет, бирөөлөр талабаларды багат, бирок өздөрү намаз окубайт. Ошон үчүн жанагы дааваттагы чоң-чоң аалымдар айтышат дейт: урматтуу бир туугандар, биз байлардан акча албайбыз, байлардан убакыт алабыз. Аларга кымбат нерсе убакыт, ал эми жардылардан акча алабыз дейт. Анткени сен акчаңды коротуп сапарга чыгып, сен дааватка чык дейт. Анткени бул акча кымбат. Ал эми байлар акчаны берип коюп, дааватка чыгып келгиле таксырлар деп 1000 адам чыгарып койсо, жок, сен өзүң чыгышың керек деп, андан убактысын алабыз. Адамдан эмне эң кымбат нерсесин Кудай үчүн бөлүп бергенде, ошол адам чындыгында көп нерсеге даяр боло турган болот. Дааратты дайыма чыныгы момундар гана сактап жүрөт дейт. Даарат намаз алганда керек, бирок дайыма даарат менен жүргөн чыныгы момунчулуктун, урматтуу бир тууганым, такыбалыктын белгиси. Биз билебиз, гусул намазга керек, мечитке киргенге керек, а башка убакта гусулдун кереги деле жок негизи, Куран кармабасаң. Демек, багымдаттан аялың менен кошулуп жунуп болуп кала турган болсоң, анда пешимге чейин ошо менен жүрө берсең боло берет, Куран кармабасаң, мечитке кирип намаз окубасаң. Бирок адеп, бирок чыныгы момундуктун белгиси дайыма даарат менен жүрүү. Колуңан келишинче гусул менен, таарат менен жүрүү, бул эмне момундуктун белгиси. Намаздан мурда бизде сүннөт намаздар, намаздан кийин сүннөт намаздар бар. Тилекке каршы, азыркы учурда көп адамдар парз намазга бекем болуп, бирок бул нафил экен, сүннөт экен деп, урматтуу бир туугандарым, намаз таштап коет. Кудай Таалам кээ бир намаздарга намаздан мурда сүннөт берген. Багымдаттын эки рекет сүннөтү, бешимдин төрт рекет сүннөтү, жуманын төрт рекет сүннөтү, асырдан мурдагы төрт рекет мустахаб, куптандан мурдагы эки рекет мустахаб мисалы үчүн. Эмне үчүн десе, ошол шайтан адам намаз окуганда келип аларды кылат. Эгерде парздан мурдагы сүннөт окуп аткан болсо, бул парз эмес, сүннөт окуп атат, демек парзда мага адаштырууга жол жок экен деп, шайтандын мойнун кескенге, анын үмүтүн кескенге сүннөт намаздар өтө катуу эмне жардам берер экен. Эгерде сен сүннөт намаз жок, пешимге түздөн түз келе турган болсоң, анда жанагы аракетин кыла берет, бул нафилин окуган жок, демек сүннөтүн деле жыргатпайт болуш керек деп, ага эмне колдон келишинче аракетти кыла берет. Мына ушуну бизге аалымдарыбыз айтышат. Ал эми кийинки сүннөттөр ошол намаздын кемчилиги. Намазды канчалык толук окудук, канчалык жакшы окудук деген менен Кудай Таалам каалагандай окуй албай калышыбыз мүмкүн. Ошон үчүн намаздан кийин биз эмне кылабыз? Альхамдулилла дебейбиз, биз астагфирулла деп айтабыз. Адатта адамдар күнөө кылганда астагфирулла дейт. Көчөдөн бейнике бирөөлөрдү карап койгондо, бирөөнүн колун кармап алганда, мародерлук кылганда астагфирулла, астагфирулла. А биз мусулмандар, кызык адамдар, намаз окуганда альхамдулилла деш керек го. Жок, биз намаз окугандан кийин дагы эмне дейбиз? Астагфирулла дейбиз. Анткени ошол намазыбызды Кудайым ыраазы боло тургандай таризде окуй алдыкпы, жокпу деген маселе. Демек, намаздан кийинки сүннөттөр, мисалы үчүн жанагы бешимдин төрт рекет сүннөтү, андан кийин куптандан кийинки эки рекет сүннөт сыяктуу, шамдан кийинки эки рекет сүннөт намаздар ошол намаздагы кемчиликтерди толтуруу үчүн келе турган намаз дейт.